Кийин 2 жашка аксакалдарга бата беребиз. Куда кудагыйларды дагы биз жака чакырып койсок, келиңиздер. Урматтуу куда кудагайлар жана той ээлери, келиңиздер. Бата берүү аземи дагы мына келип калды. Батага Адилет жана Абдыкадыр агаларыбыз чыгып отурат. Урматтуу той ээлери, сиздерден эки ооз ыраазычылык сөз, анан бата кылалы, келиңиз. Куш келипсиздер баардыгыңыздар, баардыгыңыздарга ыраазыбыз ушу. Рахмат келгениңиздер үчүн. Айшне, сиздин дагы бүгүнкү келген меймандарга ыраазычылык сөзүңүздү айтып коюңуз, келиңиз. Урматтуу коноктор, бүгүн ушу Маматкадыр экөөбүздүн тоюбузга балам менен Бактыгүлдүн небесине келгениңиздер үчүн чоң рахмат. Баарыңыздар кандай сүйүнүп тойго келсеңиздер, ошондой сүйүнүп кетип алыңыздар. Ак жол баарыңыздарга. Рахмат. Кудаларым, сиздерге да чоң рахмат. Жакшы кетип алыңыздар. Ак жол баарыңыздарга, жакты. Рахмат. Ыраазычылык сөз үчүн биздин кудабыз келип отурат, келиңиздер. Жана ошондой эле кудагыйыбыз. Биздин бүгүнкү эң сыйлуу, эң кадырлуу куда кудагыйларыбыз, келиңиз. Сиздердин той ээлери тарабынан бүгүнкү акыркы конокторго ыраазычылык сөзүңүз, келиңиз, ага. Сиздерге чоң рахмат, сиздерге чоң рахмат деген меймандарга чоң рахмат, ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Рахмат. Кудагый апабыздан, келиңиз. Ушул алар менен, кыз менен күйөө баланын тоюна келген меймандар, баарыңыздарга рахмат. Сау болуп кетиңиздер. Рахмат. 2 жашка, урматтуу меймандар, оомин деп алакан жайыңыздар, 2 жашка бата берилсин, келиңиздер. Өмүрүңөр узун болсун, ден соолугуңар чың болсун, кармашкан колуңар эч убакта үзүлбөсүн, жолуңар сиздер жолдошуңар кутул болсун. Ушул меймандарга ушу куш келипсиздер, ыраазы болуп кетиңиздер. Анан ушу бактылуу болгула. Береген кеттүү болсун, келиниң сеттүү болсун, өмүрүң күчтүү болсун, өмүрүң күчтүү болсун, береген тегиз болсун, келиниң кудай кааласа эгиз. Амин, Аллаху акбар. Бир бата аз, эки бата саз дейт, келиңиз, ага. Ушу 2 жаш бактылуу болсун, тилеген максатына жетсин, ойлогон оюна жетсин, ушу алдыңкы чыган улуу кыздардан болсун, өзүңөр түбөлүккө кол койбосун, күйөөгө эртеси тилей берсин. Келген конокторго баарыңар ыраазы болгула, келгениңерге чоң ыраазыбыз. Тууган катарын айтып коеюн, эртесиге тилек эле силер дагы ошондо той берип, кыз үйлөп, дайыма тойдун үстүндө жүрө бергиле. Рахмат, ушу 2 жаш бактылуу болсун. Амин, Аллаху акбар. Келиңиздер, урматтуу меймандар, бир аз сабыр кылып туруңуздар, себеп дегенде эң акыркы саналуу гана мүнөттөр калды. Бүгүнкү тоюбуздун акырында жалпыңыздарга ушундай ак дасторконун жайып, сиздердин кызматыңыздарды кылган элдер Эрмекбай ата Гранд рестораны болду жана сиздерди тегилген улан кыздар болду. Сиздерге жакшы шаңдуу музыкаларды коюп берген биздин музыкант жигиттер болду жана сиздердин аз да болсо көңүлүңүздөрдү көтөрүп, сиздерге жылуу маанай тартуулай алган болсок, биздин досубуз жана Амантур жана Кутман тамада жигиттер болду. Жаңылбас жаак мүдүрүлбөс туяк болбойт деген дейт, туугандар. Андыктан бизден жаштык, мастык кылып ката кетирген болсок, сиздерден терең таазим этип, кечирим сурайбыз, туугандар. Бул ката кемчиликти тойдун кемчилиги, жакшылык, масчылык деп кабыл алыңыздар, туугандар. Кечирим сурайбыз. Рахмат, бар болуңуздар. Урматтуу меймандар, орундуктардан жылуу туруңуздар, алаканды дагы да болсо кызуу чагыңыздар. 2 жашты тойдун башында кандай тосуп алсаңыздар, турмуш жолунда дал ошондой узатып алыңыздар, келиңиздер. Келиңиздер. Келиңиздер, урматтуу. Биз Европаны тууралайбыз, Европа бизди туурасын. Менден кийин сен да бактыңды тап деп, аяшыбыз өз турбусуна бүгүнкү кеченин ак гүлдесин колуна тапшырсын да, келиңиз. Ооба, келиңиздер. Бүгүнкү эки жашыбыздын түндүгү бийик көтөрүлүп, түбөлүктүү болсун дейли, эки дүйнө бактылуу болсун. Келиңиз, Бактыгүл айым, сиздин досуңузга, жакын досуңузга гүл берип коюңуз. Келиңиз. Мындай кылат экен, ыргытат экен. Анда келиңиздер, бактысы болсо, биздин кыздарыбыздан бирөөсүнө колуна келет. Айымдар, келе бериңиздер. Айымдар, мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбаңыздар. Кайра повтор турмушка чыгам дегендер дагы келиңиздер. Тамаша, албетте. Даярбызбы? Бир, эки, үч, кеттик! Кошомот кайган сулуу кызы Айгерим айым. Эки жаш кармашкан колдоруңуздар үзүлбөсүн, турмуш жолуна аттаныңыздар. Сабагыңыздар байсалды болсун, турмушту таштап, дагы бир жолу.